Assalomu alaykum, YouTube ko'ruvchilar, qadrman ko'rarmanlar, Barpı Gissar YouTube barakçasının katılımcıları, yani görüşleri, jalpı ele bizdi dünyanın bolumuşunan görüp jatkan mekendeşter, dostlar sizlerge sartuuga çıkıp jatkan Gissar Paradosuna uruktuu koçkurlar turalı kıskaça malumat bere ketmekçibiz. Malumat tayagынын угуп эсиме байланышып сатып алсыздар болот. Ашпайган жакшы уруктук кочкорлор. Сизге бир катар маалымат берсек. Доктор булардын бааларына бул кичинекейни 25 000 сурап жатат экен. Чоңуну 30 000 сурап жатат экен. Доктор, эгерде бул кочкорлор сизге жаккан болсо жеринен келип сууда кылып сатып алсыздар болот. Эгерде бул кочкорлор жаккан болсо шашылыңыздар. Эс номерин экранга калтырып кетебиз. Ашпайган жакшы кочкорлор. Куйрук жактарында бир аз көргөзө кетсек. Куйрук жактары да жакшы экен. Асылган эмес тик. Ашпайган. Өтө жакшы кошкурлар экен. Билдер да тегиз, акчасын да жөнүндө айтып жатат экен. Достор, бул кошкурлардын адреси Жалал Абад облусу Сузак району Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Миңөрүк деген айылда турат. Эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсыздар, лайк басаң жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып бөлүшүп кетебиз. Эгерде реклама кызматы керек болсо, өзүнүн WhatsApp жана Telegram номерди жогору жагына калтырып кетебиз. Ака жактарына көрсөтө кетсек. Ашпайган жакшы кочкурлор.